Егемендүүлүк мен үчүн элимдин эркиндиги, мамлекетимдин кубаттуулугу, күчтүүлүгү, элдин тынчылыгы. Мен үчүн кыргыз медицинасынын өсүп өнүшү жана элибиздин ден соолугунун бекем болушу. Эгемендүүлүк бул мен үчүн ар намыс. Эгемендүүлүк мен үчүн бул ата бабалардын баскан жолу, улуулук тарых. Эгемендүүлүк мен үчүн эртеңки келечегим, бактым, дөөлөтүм, ырысым. Эгемендүүлүк мен үчүн мамлекеттин азаттыгы менен эркиндиги. Эгемендүүлүк мен үчүн келечек муунду байсалдуу сапары жана ошондой эле өлкөнүн туруктуулугу. Эгемендүүлүк күн бул мен үчүн эркиндик, эркин жашоо жана көз карандысыздык. Эгемендүүлүк мен үчүн менин жана үй бүлөмдүн келечеги. Эгемендүүлүк мен үчүн бул ата мекен. Эгемендүүлүк мен үчүн бул ошо казык каккан, атын аркандаган атамдын кичи мекени. Эгемендүүлүк мен үчүн бул менин эне тилим.